Дөө Чыңгыз эле, дөө Чыңгыз дейсиңер да. СМИңер деле, сайтыңар деле. А негизи бул маркум жигитти зоналарда, черный преступный мирде Чыңгыз Дөө деп аташчу. Кличкасы Чыңгыз Дөө болчу. Анан бул маркум жигит узун сакал коюп, мурутун алып салып, тасырлардай жүрөт экен. Беш маал намазды окучу. 2015пи, 2014-жылы вор в законе Камчы Көлбаев бул жигитти Жалал Абад зонасына положенец кылып дайындайт. Положенец деген вольный түшүнүк менен алганда, бул ошо черныйлардын королу да. Анан Чыңгыз Дөө Жалал Абад зонасына этап болуп барат, положенец болуп. Өзү беш маал намаз окуган жигит болчу. Баары намазга жыгат, жамаат намазга. Чыңгыз Дөөгө кошомат кылып, Жалал Абад зонасындагы намаз окуганы да, окубаганы да, алкашы да, наркоманы да, баары жыгылат намазга. Чоңойлордун баары жыгылышат, намазга жыгылышат да. Анан ошол сырткы көрүнүшүнөн карасаң, сакал мурутту койгон таксыларчасынан. Беш маал намаз окуйт, баары намазга жыгат. А бирок ниетинде, оюнда преступный мирдин закондорунан, воровской идеядан баш тарткан жок да, туурабы? Ошо боюнча калды. Андай чын эле шариятта жүрөм ою бар экен, Аллах ыраазычылыгын издейт экен. Ошо тирүү кезинде эле отказ берип кетпейт беле воровской идеядан. Мусулмандар менен жашап кетпейт беле. Ошон үчүн адам сырткы кебетесинен көрүшү мүмкүн. Сакал мурут коюп, сүннөт кийинип, беш маал намаз окуп, амалдарды кылып. А бирок Алла Таала айткан: жүрөгүңдө ниетиңе карайм деген. Ниетиңе карайм, оюңа карайм, анан амалдарыңа карайм деген. Айтып эле тим калбай, кылып эле тим калбай, жаса деген ошону. Ишке ашыр деген амалдары. Ошо Дөө Чыңгыздын амалы, Чыңгыз Дөөнүн амалы. Жетпей калган ошол. Воровской идеядан отказ берип кетиш керек болчу убагында. Мисалы, айтат чыгарсыздар, кантип эле преступный мир ошол баш кесер, киши өлтүрүүчүлөрдүн арасында жүрүп, кантип отказ бере аласың деп. Отказ берип эле кеткенбиз, чыныгы мусулмандар. Мына, мисалы, 2016-жылы декабрь айында 27-зонада мушташып, айтып берип атпаймынбы ар бир видеомдо деле почти. Ошол жерге баягы терроризм статьясы менен кесилген мусулман балдар положенецке баш ийбей, 27-зонадан положенец менен мушташып, общак менен мушташып, баш ийбей койгонбуз. Ал мушташты баштап берген нарындык жигит Алибек Тилек уулу деген. Эсиңердеби, баягы дин таануучу Кадыр Маликовду кармап алып, бычак менен сайып кесилип кетпеди беле 16гы, 20 жылга, 25 жылга? Ошо Тилек Алибек уулу революция кылган преступный мирдин арасында. Статьясы террористский болчу. Ошол баштап берген мушташты. Ал да, ал жигиттин да бою узун болчу, 2 метр болду, Дөө Чыңгыз сыяктуу, Чыңгыз Дөө сыяктуу. Мына чындап шарият деген адамдар өлөр тирилерине карабайт, муздап салат деп да коркпойт. Ошентип мушташып берет Тилек Алибек уулундай болуп. Анан анын жолун жолдоп, баарыбыз ошол терроризм статьясы менен кесилген, анын ичинде мен дагы, баарыбыз чорлорго баш ийбей, шарият менен жашап кеткенбиз. Анан ошол зонанын администрациясы коркуп, кокуй чорлор менен мусулман мужахед террористтер бири бирин бычактап өлтүрөт деп коркушуп, экиге бөлүп салган. Бизди крытый режимге айдап кирген, чорлорду болсо зонага коюп койгон. Ошо зонага коюп койгондун мына азабы: колдоруна бычак бар булардын. Анан да булардын тили менен айтканда мындай түшүнүк: Чыңгыз Дөө бою 2 метр келген здоровый дөө көрүп эле жүрбөйсүңөрбү? Баягы постоянно эле пленге түшүп аткан жеринен туткундап, кишени алып баратканын көрөсүңөр фотографияларында. Анан муну уктап жаткан жеринде эле жайлаган, менин оюмча. А преступный мир воровской идея боюнча уктап жаткан кишиге кол салган бул блядский поступок болуп саналат. Анан ойго отурса, мен ишенем, что бул моюн бермек эмес жанагы Доорон деген жигитке. Ошондой анан.